бейиш бул энелердин таман астында бейиш энелердин таман астында деп айтылат ал эми бейиштин ортоңку дарбазасы бул атанын дарбазасы экен да атанын дарбазасы эң ортосундагы турган эң главный жолу главный эшиги бул атанын дарбазасы экен да бир сахаба бир күнү пайгамбар алейхисаламдын заманасында бир сахаба ыйлап жатканда атасы дүйнөдөн кеткенден жанында Достор келип Аға көңіл айтышат эми баардыгыбыз тең кетебиз эч кимибиз түбөлүктүү калбайбыз баарыгыбыз тең алланын астына барабыз сабыр кылыңыз деп деп жатканда айтты мен ыйлаган себеби дейт эң негизгиси атам өткөн үчүн эмес балким менин үйүмдө бүгүн ушул бейиштин ортоңку дарбазасы жабылып калды деген экен да демек бул атанын ыраазылыгы аллахтын ыраазылыгы деп келет атанын нааразычылыгы бул аллахтын нараазычылыгы деп келет да ошондуктан бул ата эненин кылган жакшы дубасы дагы кабыл болот тескери кылганда дубасы да кабыл болот экен да ошондуктан ата энени эч качан нааразы кылбаш керек атаны дагы апаны дагы алар тескер дуба кылган болсо дубасы да кабыл болот ошондуктан ата энелер дагы кээде баласын катуу каргабастан жаман сөз айтпастан коркуп этият кылып балким мындай жакшынакай бол же бактылуу бол деп бир жакшы баталарын кылыш керек экен болбосо тескери дуба болуп кабыл болуп калган болсо баласы ушунун баардыгы тең жамандыгы тийип калат экен да ошондуктан ата энеси баласы үчүн кылган баардык дубалары негизи кабыл болот экен да